Айтматовтун 90 жылдыгына карата кеп кылабыз. Бул теманы улайлы бизде сүрөтчү да келип өзүнүн эмгектерин сиздерге сунуштап, сиздерге көрсөтмөкчү. Анда таңкы мейман түрмөгүнүн кадырлуу коногу менен таанышыңыздар. Сүрөтчү иллюстратор Нурбек Жумакалиев бизде конокто. Таңыңыз менен агай. Таңыңыз менен. Саламатсызбы? Таңды кандай таасыр алдыңыз? Толкундану менен. Толкундану менен тосуп алдыңыз окшойт, анткени мындай маанайыңыз жакшы экен, буюрса. Эми биз маалымат катары айталы, былтыр эсиңиздерде болсо, урматтуу телекөрүүчүлөр, залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун жазган жомокторунун негизинде Уламыштар жана Жомоктор деген китеп жарык көргөн. Мына ушул китептин ичиндеги сүрөттөрдүн баардыгы мына ушул коногубузга таандык. Эң оолу ушул темадан баштайлы. Сизге сунуш түштү, кандай кабыл алдыңыз, кандай эмгекти талап кылды? Мындай болду да, Аркус деген басма кана бар Бишкекте. Ошолор кайрылып калды, ушундай Чыңгыз Айтматов атындагы коомдук уюм бар экен, фонд. Ошолор Айтматовдун үй бүлөсү ушундай инициатива алыптыр, ушундай китеп чыгарабыз балдар үчүн, өспүрүмдөр үчүн. Улуу жазуучубуз Жомоктор, Уламыштар болуптурбу? Ошолор өзүнчө бөлөк китеп чыгарабыз, ошо сүрөтчү керек, көрбөйсүңбү деп. Анан баягы улуу жазуучубуздун сүрөттөрүн тартыш эми ар бир сүрөтчү үчүн эле чоң сыймык болуш керек. Ошон үчүн мен абдан бир жагынан кубанып, бир жагынан жоочулап дегендей ушундай көңүл менен кирдим. Келсем ким мен Айтматовдун жубайы Мария эже ошо экөөбүз таанышып, ошол эле экөөбүз иштештик. Бир жарым жылдай таттык го. Абдан татаал болду иштеген себеби дегенде Айтматовдун чыгармаларын билесиңер, абдан терең ойлуу, абдан татаал образдар бар. Ошолорду талашып, тартышып, ишинип, кечке талкуулап аягы. Кайсы каарманды тартуу сизге өзгөчө мындай кыйын болду? Өзгөчө кыйын Маңкурт болду. Маңкурт себеби дегенде баягы деги канча бир канча кылым мурда болгон окуялар, андай Маңкурт дегенди биз көрбөгөн эмеспиз. Ал кандай болуш керек? Мисалы жазуучу оңой, ал жазып коет, ал ушундай образ жаратып коет, а бирок конкретный аны көрсөтүш керек. Биз тартабыз да, ал кандай мурду катып жана башындагысы кандай болот, ушунун баарын ойлоп табыш керек. Анан баягы ойлойсуң, баягы исторический да эме болуш керек, далилдениш керек алчы. Анын жаарын көрбөсөк, бир жагынан фантазияң козгосо анан эл эмне дейт, туура эмес таап калсаң баягы сөз болот да. Ошо ошол Маңкурт жөнүндө көпкө талкууладык. Ошентип аягында менин оюмча мындай бир удачный образ табылды окшойт, азыр сүрөттөн көрөбүз го. Эгерде сүрөттөр бизде болсо экрандан дагы сиздерге көрсөтүп турмакчыбыз. Деги эле ушул сүрөт өнөрүндөгү иллюстрация жанрына кайрылып калууңуздун себеби эмнеде? Өзүм бала кезимден эле сүрөткө жакын болчумун. Анан эки нерсени абдан эңсечүмүн да. Бирөөсү ушул китепке сүрөт тартмы, себеби китепти абдан жакшы көрчүмүн, китепти жатып алып окучумун. Анан мультфильмдерди жакшы көрчүмүн. Ошол же мультфильм тартыш керек, же ошол китеп тартыш керек деп ушундай максат койчумун бала кезимден, ушуну эңсечүмүн. Анан кийин мектепти бүткөндө Бишкектеги сүрөт окуу жайына өттүм. 91 жылы бүттүм. Ошондон бери сүрөтчү болуп иштеп жүрөм. Башка жанрга кайрылган жоксуз? Өзүңүздү сынап көргөн жоксуз? Эми баягы эле иллюстрация жагы эле мага жакын экен да. Мисалы картиналар тартып көрдүм, эми ал менин жанрым эмес экен чын айтканда. Китепти алсак болобу? Мынакей бул экрандагы сүрөткө дегенде комментарий берип кетсеңиз. Уламыш жана Жомоктор. Бул көбүнчө Жомоктор силер билгендей эле баягы роман повесттердин арасына кошулуп кеткен Жомоктор бар экен. Анан андан тышкары дагы өзүнчө бөлөк Жомоктор да жазылыптыр. Мисалы могул Чыпалак бала деген жомок, бул атайын балдар үчүн жазылыптыр, өзүнчө китеп болуп
Бұл осы сіздер барлығы білетін болсаңыз, ақ кемедегі бұл ойыны туралы ұламыз. Бұл осы жетіспей қалмас па? Бұл ақ пара. Қыз қумай. Жоқ, бұл қыз баяғы бір хан зорлыққа салып аламын дегенді қашады да. Өзін сүйген жігіті бар екен, сол бас жібей ханға еркіндікте сүйген адам екен де өзі. Анан қашып кетіп құйынға айланып кеткен, сонда оламыс бар екен. Жақсы. Мына қолыңызда Манастың балачағы деген кітеп тұрады. Бұл кітепті қонағыңыз шығарған. Малымат қатар айтсақ, ішінде сүреттер арбын. Жазусы азырақ баяғы балдар үшін қызықты болса керек, анткени балдар көбінше сүретке қызығады. Бұл эми сүретменен тәрбие беру. Ооба, мындай да асыр осындай направление чыккан, комикс деген. Асыр білесіңер балдар көп тілі кітепке қызықпайды. Мысалы біздің заманда көп оқушыбыз, асыр балдар көп оқымайды. Өзі телефон, интернет. Анан бұл жерде осы сүретті көп, текст аз. Сүретті көрулі баяғы түшінсе болады, ә? Оқыған түшінсе болады. Анан мұны өзім эле баяғы хобби қылып осы уақытта таптатқам да, себебі Манас эпосына қызық болған бір қыз жоқ оқиды. Кітептен қанша нұсқа шықты? Жоқ, мұны өзім таптатам. Жалғыз эле? Ооба. Екі жыл болды, анан ұсынжастарды. Келечекте көбөйтіп, біздің кішінекей бөбектердің қолына беру планыңыз бар да, албетте. Албетте. Ушул бұйырса бүтсөм жарандарына. Анда Нурбек аға, сізге таңдык күч бирдикте деп аталган тасмадан үзүндү көрөлү да, андан кийин анан маегибизде уланталы көрүңүздөрдү экранга алыңыздар. Заманда бір қария болыптыр. Аның беш уулы болған екен. Қырғыз елінен күч бірдікте деген жомогу баарыбызга белгилүү, ошонун негизинде тартылган кыргыз бөбөктөрү деги эле Кыргызстандын келечеги болгон кичинекей наристелер башка элдин мультфильмин эмес, ушу кыргыздын нукура мультфильмдерин көрсө деген ниетте, максатта ушундай мультфильмдер тартылууда. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз, студиянын негизделиши. Бул студияны былтыр Кыргыз фильм студиясынан ачканбыз. Атайын ушул жалаң кыргызча, кыргыз фольклорунда негизделген биздин мультфильмдерди тарталы деп. Могул мультфильмде 9 бала иштедик. Анан мындай максат койдук да, жалаң кыргыз элин жомокторун, уламыштарын алып, жалаң ошолорду тарталы деп. Ошол негизи 3 мультфильм тарттык. Могул бирөөсүн
үзіндісін көрдіңгір. Дағы төртінші тартылуат бұйырса. Бұл мультфильмдегі направление негізі бағыт. Бағыт. Қырғызстанда абдан керек деп ойлайым. Себебі дегенде біріншісінен бұл балдарға тәрбие береді. Екіншісінен балдардың ішкі дүниесін эстетикалық ой-пікірін жоғарылатып. Үшіншісінен бұл өзінше пропаганда идеологиялық. Себебі біздің балдар жалаң эле Америка, Японияның мультфильмдерін көре бербей, жалаң эле осылардың тәрбиесін үлгісін ала бербей. Біздің да мультфильмдерді көрсін, өзінің тарихына, өзінің фольклорына қызықсын деген ойда. Ана төртіншісінен бұл да эле баяғы искусство, маданияттың тармағы да. Маданиятты чоңойтуш керек. Себеби деген менин оюмча бүт маданияттан башталат. Элибиздин маданияты өссө, аң сезимибиздин деңгээли өссө элибиздин. Анда ошондо менин оюмча экономика да өсөт, өлкөбүз да гүлдөйт. Аны нерселерден башташ керек. Ооба, ошол бөбөктөр каяктан көрүлөт ушул мультфильмдерди? Буюрса жакында чыгат телевидениеге. Сыналгыдан бөбөктөрүбүз көрөт деген максат бар. Теле аркылуу гана, интернет аркылуу көрсө болобу? Эми азыр заманбап интернет эмненин баары бар. Ошонун баарына чыгарабыз. Абдан жакшы. Анда азыр көрүп аткан ата-энелерге жана бөбөктөргө арнап дагы бир үзүндү көрсөтөлү да, андайын анда айланасында кеп кылабыз. Анда кызыктуу тасмадан үзүндү чогуу көрөлү. Сынат бекен? Алыңар жетпей койду бу. Мына көрдүңөрбү? Ар бирөөң өзүңчө болгондо, силерди ушул чирпик окшотуп сындырып коюш оңой эле. Абарың момундай чогуу болсоңор, бекем болосуңар. Эч ким силерди сындыра албайт. Күч деген бирдикте. Ырыс алды ынтымак деген ушул э? Ооба, образдар сонун берилиптир. Тогуз уулдун баягы сындыра албай аткандары, бирөөсү келип эле тийбей эле басып кеткени өзгөчө сонун берилиптир образдар. Эми баягы жомок боюнча чындап 9 бала болчу. Эми 9-10 тартсак, ар бирөө өзүнүн характерин жоготуп калат экен да. Жөнүнө баягы массав калып калат экен. Силер көргөндөй ар бир бешөө, ар бирөө өзүнчө. Бирөөсү митайым, бирөөсү жоошурак, бирөөсү тентек дегендейчи. Анан бешөө тең баягы чогуу тил табыша албайт да. Бири бирине эле баягы суу куйду кылып эле. Баягы мен биздин оюбузча ошол азыркы заманда биздин элибизге ошол ушундай бир керектүү тема деп ойлойм да. Баягы бул мультфильмден бала баягы биримдиктүү болууга тарбияланат экен. Бир туугандар менен урушпаш керек экен. Эгерде биз ынтымактуу болсок, анда бизди эч ким бизге эч ким тийише албайт дегенде э. Ооба, ошол мультфильмдин аягында ушинтип айтат да. Мындай биримдүү болсоңор эч ким силерди сындыра албайт деп. Дагы мыкты эмгектерди жарата бериңиздер Нурбек ага. Биз чыдамсыздык менен бөбөктөр менен кошо күтө бермекчибиз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Рахмат. Бизде мейманда сүрөтчү, иллюстратор жана аниматор биздин таланттуу агабыз Нурбек Жумакалиев болду. Коногубузга ыраазычылык айтып, сапарыбызды уланта беребиз.